ырларды окуп таанышып анан кийин тиги бир рецензия бербейсиңби десем анан макул болду да. Анан ошондо ошо өзүнүн деңгээли, эрудициясы, анан сүйлөгөн сөздөрү таамай ушундай так сүйлөчү да. Анан кийин ошол рецензия берди ошол жыйнагыма. Баш сөз Роза Карагулованын «Сүйүү жаза» аттуу ырына элдин сүймөнчүлүгүнө арзыган белгилүү обончу Түгөлбай Казаков обон жазган. Анын жаралыш тарыхын Түгөлбай агайдын өз оозунан угалы. Бул ырды мен башка ырларыман бөлүп карайт элем да. Анткени мунун обону түшүмдө жаралган обон. Мен өмүрүмдө бир гана жолу түшүмдө ушу обон келди. Андан башка келген жок. Келсе экен деп аябай тиледим Кудайдан. Бирок келген жок. Ушу бир гана жолу. Мен ресторанда иштеп жүрчүмүн. Анан түнүндө уктап атсам, түшүмдө ресторанда ойноп атам. Бир киши келип, бир жаңы обонуң бар эле, ошону ойноп бер дейт да. Анан мен ойноп атам. Дагы ойно дейт, дагы ойнойм. 2-3 жолу кайталагандан кийин анан ойгонуп кеттим да. Ойгонуп кетсем, кулагымда жаңырып атат ошол обон. Анан агамдын үйүндө турчумун, анын кичекей балдары бар эле, аларды ойготпойн деп анан сыртка чыгып, көчөдөгү тиги жарыктын алдында отуруп анан нотасын жазгам. Нотасын жазып коюп, анан жатып кайра уктап, эртең менен турсам, ушундай болду окшойт деп эстейин десем, эсимде жок обон. Бирок нотасы жазылып калган да. Анан ал эми ушул турушунда келген жок албетте. Бирок ушунун негизги баягы сөөгү келди да обондун. Анан ага сөз издедим мен. Ошол кезде бир дагы даяр текстке обон чыгарчу эмесмин, сөз обон чыгарып алып анан издейт элем. Анан көп эле акындардын ырларын карадым. Бирок ушул обонго абдан төп келбей атат да. Мууну жүүнү келген менен баягы тексттин мүнөзү, айтайын деген ою тиги обонго келбей атат. Анан Бегана Сартов деген бир агабыз бар болчу, маркум. Ал киши Тоо жылдызы деген бир адабий музыкалык ийрим уюштурган. Могу Ленин заводунун маданият үйүндө. Ошол жерге барып катышат элек. Анан кийин Роза эже да ошол жерге келгенин көрдүм да ошол. Анан ошол кишинин ырларын тиги Бегана байкадан сурап алып карасам, ошол бир азыркы ырдалып жүргөн тексти. Анан карасам менин обонум үчүн жазылгандай да. Анан ошону алып ырга салгам. Түгөлбай агай обон жазган «Сүйүү жаза» ыры андан берки 40 жыл ичинде ондогон аткаруучуларын тапты. Эң кийинки учурда Аида Баякова, Жапар Бешеналиев сыяктуу ырчылар ырдап жүрүшөт. Анда эмесе Жапар Бешеналиевдин аткаруусундагы ыр дугалы. Ойлордун жумшак жандыры, салкын тартып караным менден узады. Кетпе алыска, кетпе менин жаштыгым, тунчук турба агызып шарын ызаны. Жылт эткен жылдыздын үзүгүндөй, сен кайда кеткенсиң асыл кечим, жүрөктө толукшут сүйүү жазың. Sen kaçan gelesin asıl geçim. Tere belden balbıldap sezim bermetim, ıyık oylur şıbırın senden jaşıran. Album tulgan bizdin jaştık ömürgö, appak canday tilektir basılar. Cılt etken yıldыздın üzügünдөй, sen kayda ketkensin asıl geçim, жүрөктө толукшут сүйүү жазың. Sen kaçan gelesin asıl geçim.
мен азыр обон чыгарбайм да. Эми чыгарган менен баягы мурдакыдай жакшы болбойт. Анан эптеп эле чыгара бергенде баягы тажрыйба бар, акыл эс бар, түшүнүк бар, билим бар деп коебуз да, ошого салып чыгарса болот. Жакшы эле обонго окшоп чыгышы мүмкүн, бирок ал адамдардын жүрөгүнө жетпейт. Анткени музыка бул обончунун бир мындай бузула элек, желтие элек, чаң тие элек сезимдерин жакшы көрөт. Адам менин жашыма келгенче аябай кирдейт бул турмушта. Көңүлү калат, алданат дегендей бирөөлөр баягы кесепеттенет. Ошондон улам бир нерседен кейип, улам бир нерсеге кайгырып жүрүп, баягы жан дүйнөсү кирдеп калат экен. Андай жан дүйнөдөн жакшы кайрык чыкпайт. Күчкө салып бирдемени жазып коюшум мүмкүн, бирок ал айтып атпайм, жетпейт да бир элге. Sen kayda gitkensin asıl geçin, Жүрөктө толук шүт сүйүү жазың. Роза Карагулованын ырларында аялзаттык нерсе жалпы адамзаттык поэтикага өсүп жетет. Көзүмдү ачып көргөн күндөн дүйнөнү ашык болуп бүтпөйм ар бир таңына деп, өзү дагы ийиндеги тагдыр жүгүн силкип таштап Кудайга жакындайт. Ал күргүштөгөн потенциалдын акыны. Кыргыз поэзиясында мындай поток чувства менен жазган акындар жетишерлик болгон менен, акыл менен сезимдин чыныгы шайкештигине жеткен бийик үлгүлөр ушул акынга мүнөздүү. Роза Карагулованын тили жөнүндө өзүнчө атайын сөз кылбай коюу мүмкүн эмес. Анткени анын поэзиясынын окумдуулугу менен угумдуулугун арттырып, миң кырлуу, миң сырлуу кылып, тунук, таза, мурт, муңайым таризде өзгөчөлөнтүп турган бул акындын поэтикалык тили. Анын поэзиясы бир уксаң ибарат, кыз кербездей, сызылган жеңил көйлөрдөй, бир уксаң кар өзгөй, кер өзөндөй, оор кабылданчук кара көйлөрдөй, комуздай аргыл толгоо тартып, сезимдердин аркыл пульсун кылдат тартып берет. Роза Карагулова тагдырдын акыны, жүрөктүн ырдашын эбилип күткөн акын, ошол эле мезгилде көңүл абалынан өйдө чыгып кеткен жалын. Анын поэзиясынын кан басымынын эч экендигин так аныктап айтуу кыйын. Балким бул акындын алгачкы 2 китеби жарык көргөн кезде мүмкүн болмок. Акындын кайта-кайта каттай берген темасы тоолган жер экендигин айттык. Ошол жолдо акын парасаттуу жашап өтүүнү ниет кылган. Баардыгы үчүн бу турмушка сыйынам, болбор уулум кара кызым аман болсо болгону, атасынан сүйүүн алып буюкпас, менден алып көнүрбөгөн мээримди, жеңиши көп, узак болсо жолдору, баардыгы үчүн бу турмушка сыйынам деп балдарына бир кишилик бакыт тилеген. Роза Карагулованы жер үстүнөн бездирбей, дербиш кылбай, ошол энелиги тизгиндеп тургандай сезилчү. Мамабыз дүйнөдөн кеткенине 1,5 жылдан ашты. Ошол 1,5 жыл ичинде көп ойлончу болдум да, кичинекей кезден баштап чоңойгонго чейин айткан сөздөрүн, жасаган мамилелердин баарын эстеп, ушундай эме болот да. Көбүрөөк айтчу эле, кичинекей жагын тентек кылганда кантип тарбиялачу эле. Эч урушчу эмес да, короче, эч качан урушчу эмес, анан кийин бир тентек кылып койсоң, бир ушундай бир жөнөкөй сөздөр менен эле мындай түшүндүрүп койчу да. Анан кийин кээ бир демени айтып берсе, ушундай жеңил, ушундай мындай жөнөкөй сөз өзүң бат ала турган мындай түшүндүрчү да. Анан кийин ошо көнүп калыпчыбыз да, ошо сөздөрүнчү, ушундай болуш керек эле депчи. Жашоодо, например, акасы башкача тилде болот да, например, башкача сөздөр сүйлөшөт, башка маани менен бири сүйлөп, башка маани менен ушундай да. Биз мамамдыкына ушундай жөнөкөй эмесине көнүп калып, азыр например ойлосом, терең бир мааниси бар бирдемени ошо жөнөкөй сөз менен түшүндүрө алчу да. Ал киши акын болгондон кийин мындай жумуш үйлөнүп багуудан сырткары дагы акындык түйшүктө, чоң түйшүктө, ошол учурда ыр жазып аткан учурларында кандай ыр жазып эле үйлөнөрдү, ыр жазып аткан учурда силер аларга кандай мамиле кылчу элеңер? Мамам, например, если бир жакшы ыр жазса, ушундай настроениясы жакшы болуп жүрчү да. Анан кийин бизге окуп берчи кээде эмес, көп эле окуп берчи. Анан кийин биз кичинекейбиз анда, жакшы экен, жакшы депчи. Азыр ошол эле ырларды азыр окуп чыгып атам. Мурда маани берчү эмесмин деле, азыр например ушундай эме менен кабыл атам, сезимдер менен. Анан кийин ошол өкүнүчтүүсү жана акыркы да аябай катуу ооруп, 2 жылдай болуп, сырт болуп ооруп жатты. Анан ошондо да караганда карабай ырларды жазчы. Анан кийин көп ырлары, акыркы ырлары китепке чыкпай калды. Ошол өкүнүп атам да азырчы. Анан аракет кылып атам. Кичине баарын топтоп, ошол китепке чыксам деп ойлоп атам да азырчы. Роза Карагулованын адамдык жеке бактысы, энелик табиятын ачалгандыгында
Акындык бактысы кыргыз адабиятында кыздар поэзиясынын жаңы мүмкүнчүлүктөрүн ачкандыгында, акын өз чыгармачылыгында ага чейинки жалган теңчил ураанчылык менен тайыз плакаттоолукту такыр башка нукка бурду. Көзү тирүү болгондо сүйүктүү акын, ай жаркын талант Роза Карагулова 68 жашка чыкмак. Эженин көзү тирүүсүндө тарткан тасманы көрүү менен сөзүбүздү аяктайлы. Тажабай бакыт күткөндөй агылган сансыз күндөрдөн сагынып сени тууган жер сабыла берчү бүлөңмен. Сүйүнчүм сенсиң жүрөктө, сүйүмдүн солбос булагы, созулган куттуу жолдоруң караным күтүп турабы. Санатсыз шаар кыштак бар, тууган жер жалгыз мендейби, жакындан сүйүп, алыстан сагынуу керек сендейби. Түбөлүп делген жарыкты, асемдеп үнсүз үн менен каттаган сага 4 мезгил башка бир тилде сүйлөгөн. Сендеги өмүр күлкүчү, шаңдана билчү жанада, күттүргөн чындык бүт бакыт, ишене билгем мен ага. Агарган таңды утурлай, арыкта туйлап сууларың, бакыттын төрү сыяктуу, көктөмдө гүлдөп турганың. Дагы эле шайыр ыржандуу, жапакеш жеңем бар бекен, эң алгач мага кат жазган, уялчак улан кайда экен, ар бир жүрөк жылытып, туралчу элим ал бекен, жаралган жандын табынан, эл деген сөздөн кагылам. Бардык таң сенде ага дил, бардык кеч куттуу баяндуу, келиндер бешик терметип, өмүрлөр чексиз аяндуу. Түбүндө тунук суу чуркап, алма бак күмүш терегиң, билбессиң балким тууган жер түшүмө каттай берерин. Жылдар артта таарынычтан муздаган, кайра жанган өтө өчпөсүн ылайым. Жаман жакшы калтыратсың денемди, мен өлгүчө тирүү бойдон турайын. Мен өлгүчө тирүү бойдон турайын.